Саламатсыздарбы! Менин атым Асыл Абыкешова. Мен 20 жылдан бери ооруган оорумдун диагнозу — деформирующий острый артроз коленного сустава четвертой степени. Бул ооруну менен көп жыл оорудум. Акыркы 10 жылда баса албай калдым. Бутум түп түз болуп, себеби менде жидкость, гипоцементный жидкость деген хрящтар желип калган. Ошон үчүн бир бутум түп түз болуп, бүгүлбөй калган. Мен ушу барбаган жерим калган жок. Больницаларга жаттым, курортторго бардым, көп жерлерге бардым, бирок эч кандай результат болгон жок. Акыры Францияга чейин барып, аяктан дагы лечение кылдым, бирок алар деле мени операция кылмайынча болбой калды деди. Бияка келип, Сабыр Жумабековго келдим. Бул врач мени «Тизеңе темир коебуз, 3000 доллардан 6000 доллар» деп эки тиземе айтты. Мен ошондон макул болуп, ушу ойлонуп, ушу даярданып жаткан кезимде мен бир врач эжем бар эле, тааныш, балыкчылык Зарыл эже эле. Ошол эже жолугуп калып, «Сен бул сиздин дарыларды ичип көр, сен ушундан жакшы болосуң» дегенден, мына ушул дарыларды иче баштадым. Бул Япониянын дарысы экен, бутка аябай эффект жакшы берет экен, себеби бул БАД эмес, органика экен, живой балыктын, океандын түбүндөгү балыктардан алынган выжимкасы экен. Мен ушуну ичкенден 2 айдан кийин мага результат бере баштады. Бутум жакшы болуп калды. Канча кыйналган азаптарым, канча уктабаган түндөрүм жакшы айыгып кеткенине ушуну өзүм сүйүнүп жүрөм. Эгерде сиздердин бутуңуздар ушундай ооруп, мендей болуп кыйналып жүрсөңүздөр, мага кайрылыңыздар, мен болгон жардамды сиздерге берем. Бул деле Аллах Тааланын сыноосу, буга туруштук берип, ушуну көтөрүшүбүз керек. Ооруну, конечно, Аллах Таала берет, шыпасын Аллах Таала берет, бирок бул дары себепчи. Ошон үчүн сиздерге айтаарым: канча дары ичсеңиздер дагы, ошого чыдамдуулук менен ичип, ошонун акыбетин Аллах Таала кайтарып берет. Бул ооруну, эгер ушундай ооруп жүрсөңүздөр, мага кайрылыңыздар. Менин телефонум 0703 22 38 70. Асыл. Рахмат.